Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Мына Кара Суу, Курман Кара айылынан Фархаттын атын тартып атабыз. Мына улагы жакшы ат дейт. Фархат жанында турат. Фархат, өзүң бер маалыматыны. Өзүбүздүн кол бала. Тайынан чоңойтконсуңарбы? Мен тайынан чоңойтком, өзүм деген баласы. Бул атасы кандай ат болгон? Атасы эми жакшы, мага территорияда баары эле билет атасын. Өзүм дагы билет. Улагы жакшы атпы? Булагы эми өзүнө жарашат экен. Жакшы. Ден соолугу, путу, колу? Соолугуна жок. Колу таптаза. Жашы качы, кандай? Жашы 3 асы. 3 асы. Мына, достор, 3 асы болгондо 6 жашта экен демек. Фархат, бул үйүргө койдуңбу? Үйүргө жүргөн, ооба. Жүргөн, а? Ооба, жүргөн. Кандай? Үйүрдө жүрдү. Кулунду бээлерде жүрдүбү? Кулунду бээлерде жүрдү. Кулун олар алимне кылышып. Жакшы. Тегиз эле түштүбү мындай? Тегиз түшөт, ооба. Жакшы. Улагы кандай болуп атат, чаап атасыңарбы? Чабат атабыз эми. Ретке эле биз эми улак кыйратпайбыз, ушу баары. Демек, палбандарга деле көп бербейсиңер? Жок. Мына, достор. Өзүм анча мынча барып чабып, көп деле барбайм. Кириши жакшыбы топко? Кириши жакшы. Мына, бою дагы жакшы экен. Боюн тарткансыңарбы? Боюну ченегенде, бир ченегенде ушу 72 экен, ошондой чыккан. 73пү, 72, ошондой. Охо. 70те эми мындай. Мына, достор, моюну да узун, өзүнүн алып жүрүшү дагы жакшы экен. Бул породасы кандай болуп калат? Карабай чисто. Өзүбүздүн эле жылкылардан? Өзүбүздүн жылкылардан. Атасы дагы, энеси дагы өзүбүздүн колдон эле чоңойгон бээлер. Чоң бекен да. Энесин дагы, атасын дагы алып кетишкен Өзбекстан. Өзбекстанга сатылганбы? Энеси дагы, атасы дагы. Охо. Мына. Негизи жакшы нерселерди бүт эле чыгып жатат чет өлкөлөргө. Эми эмне кылабыз? Биздин жумуш ушул да, тарбиялап сатабыз. Бул улагыны текшерип алса болобу? Боло берет. Келип чабып көрөм десе, чабып көрсүн. Бир кой берип койбойлубу? Күлүктүгүн дагы көрөлү. Мына, достор. Баасыны канча коесуң, Фархат? Баасыны 550. 550 миң. Кеми дагы болот, а? Болот, сүйлөшөбүз. Мына. Улактын аты, достор, чоң ат экен. Маалыматты уктуңуздар. Эми калган маалыматын дагы экрандагы телефон номерлерге чалып, байланышып, сооданы кыла бересиздер. Мына, салып көрүп алсаңыздар да болот экен. Атка жооп экен, достор, ден соолугу баары таза экен. Мына, достор, ушундай чыгарылыш болду. Лайктан басабыз. Ой пикирибизди жазып калтырабыз комментарийде.